الله أكبر ولله الحمد. حلوا بأطهر بيت فانثنوا أملا، أكفهم بدعاء الله مدوها، قد خبأوا في ثنايا النفس حاجتهم، وعند كعبته الغراء. Жараткан Аллах Таалага мактоолор, пайгамбарыбызга салам салаваттар айтып, урматтуу мусулман бир туугандар, мекендештер, баарыңыздарга кереметтүү Мекке шаарынан салам айтабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ажылык амалдар аябай бир кызуу уюштурулуп, мына ошол эң машаккаттуу, кыйынчылыктуу учурларына жетип келдик. Жараткан Аллах Таала жеңил кылсын, кабыл кылсын. Өзгөчө пайгамбар саллаллаху алейхи өзүнүн куттуу хадисинде: «Ал хаджу машакка», ажылык бул машаккат дейт. Бирок мынау биздин мекендештер үчүн түзүлүнгөн бул шарттарда, өзгөчө мына ошол 6000 адамга 145ке жакын ажы башчынын дайындалып, андан тышкары ал ажы башчылардын үстүнөн дагы бир 20-30 киши штабтан дайындалып, мына ошол кишилердин түн күн ушул 6000 адам чарчап калбасын, кыйналып калбасын деген бир кызматынын негизинде түзүлүнгөн шарттардын негизинде жанакы машаккат дагы болуп аткан болсо, ажы башчыларга, штаб жетекчилерине, мына ошол муфтият кызматкерлерине болуп атат. Альхамдулилля, альхамдулилля, ушунчалык шүгүр. Эл туз насип буйрук болгон экен, ушу ажылык сапарга келдик. Ажылык азыр жакшы болуп келгенден бери кыйынчылык жок, кудайга шүгүр. Ажы башыбыз Шумкарбек айтып, тигинтип мынтип туруп, баардык жол жолдорун көрсөтүп.